Факультет 2009-жылы Педагогикалык кадрларды максаттуу даярдоо институту деп ачылган. 2015-жылдан баштап ал педагогикалык факультетке айланган. Бүгүнкү күндө факультетте 1000ден ашык студент билим алат. Факультетте мугалимдик адистиктерге даярдалат. Факультетте эки кафедра жана кесиптик педагогикалык колледж бар. Биздин факультетте беш багыт боюнча адистер даярдалат. Алар: педагогика багыты, педагогика багыты боюнча социалдык педагогика, башталгыч билим берүүнүн педагогикасы жана методикасы, мектепке чейинки билим берүүнүн педагогикасы жана методикасы, мектепке чейинки педагогика жана психология, логопедия профилдери даярдалат. Ошондой эле физика математикалык билим берүү багытында дагы студенттерибиз математика жана информатика профилинде даярдалышат. Филологиялык билим берүү багыты дагы бар. Анда кыргыз тили жана адабияты, чет тили профилдери боюнча студенттер даярдалат. Табигый илимий билим берүү багытында дагы география жана биология адистиктери боюнча студенттерди кабыл алуу жүргүзүлөт. Бизде бакалавриаттык деңгээлден кийин магистратуралык билим берүү педагогикалык багыт боюнча жүргүзүлөт. Ошондой эле бизде аспирантура жана докторантура дагы бар. Бизде факультетте эки кафедра иштейт. Ал мектепке чейинки мектеп педагогикасы жана билим берүү технологиялары кафедрасы, ошондой эле филологиялык жана социалдык экономикалык билим берүү кафедрасы, ошондой эле кесиптик педагогикалык колледж. Улуттук университет эгерде жогорку окуу жайлардын көч башы болсо, ошондой эле педагог адистерди даярдоо боюнча дагы биздин факультетибиз жалпы окуу жайлардын алдыңкы сабында турат деп ишенимдүү айта алабыз. Педагогикалык адистик бул өлбөс өчпөс кесип болуп саналат. Ошондуктан сиздер бул кесипти тандасаңыздар, урматтуу абитуриенттер, эч качан жаңылбайсыздар деп ойлойбуз. Анткени мугалимдик кесиптүү бул кесип бул дайыма стабилдүү айлыкты, дайыма жумушчу орду менен камсыз болууну жана ошондой эле карьералык өсүштү камсыздайт. Мектепке чейинки мектеп педагогикасы жана билим берүү технологиялык кафедрасында бүгүнкү күндө эки илимдин доктору, профессорлор, бир илимдин кандидаты, профессор, ошондой эле тогуз илимдин кандидаты, доценттер эмгектенет. Биздин кафедра студенттерди эки багытта даярдайт. Бул 550-700 педагогика багытында. Мында мектепке чейинки мектеп педагогикасы, башталгыч билим берүүнүн педагогикасы жана методикасы, социалдык педагогика профилдери бар. Жана экинчи багытыбыз бул 550-200 физика математикалык билим берүү. 2 жылдан бери магистратура боюнча да магистранттарды даярдап келебиз. Бул 550-700 педагогика багытындагы башталгыч билим берүүнүн педагогикасы жана методика профили боюнча. Биздин кафедрада ушул кыска убакыттын ичинде 400дөй студенттерибиз бүтүп кетти. Ошол убакыт ичинде эки президенттик стипендиантыбыз бар: Качкан уулу Эрлан жана Сыдыкова Мээрим быйыл дагы алды. Ошондой эле биздин студенттерибиз жогорку окуу жайлар, көп жылдык тарыхы бар университеттер менен университеттер арасындагы сынактарга, олимпиадаларга, ошондой эле теледебаттарга катышып, алдыңкы орундарга ээ болуп келет. Биз филологиялык билим берүү 550-300 шифрындагы кыргыз тили жана адабияты жана чет тили, англис тили мектеп мугалимдерин даярдайбыз. Бизди бүткөн студенттер шаардын мектептеринде эмгектенишет. В этом году, 2018-2019 год, я получила президентскую стипендию за отличную учебу и активную жизнь в университете. Что я могу сказать про свой факультет? Я ни на секунду, ни на миг не жалею, что поступила сюда, так как будущее зависит от нас. Какое мы знание получим, такое знание дадим нашим детям, нашим предкам. Многие говорят: «Ой, учитель, зарплата маленькая». Но нет, если ты самый лучший учитель, знаешь свое дело, знаешь свой предмет на отлично, у тебя всегда будет есть база, то нет лучшей работы для тебя.